Ассалому алейкум, достор! Бул видеобузда сизге кызыктуу болгон 14 фактыны айтып беремин. Эгер видео жакса, мага жакты белгисин коюп, подписаться кнопкасын баса кетиңиз. Ымыркай төрөлгөн мезгилде анын денесинде 300 сөөгү болот. Ал чоңойгон мезгилде 260 гана сөөк калат. Анткени бала чоңойгон мезгилде кээ бир сөөктөрү бир чоң сөөктү жөндөмдөйт. Көк киттин жүрөгү Volkswagen жүк машинасы менен барабар. Бир стакан сууда атом көбүрөөк дүйнөлүк океандын бир стакан суусуна салыштырмалуу. Чарли Чаплинге окшогон адам анын конкурсуна келип, үчүнчү орунду алган. Статистика боюнча, Америкада жылына керебеттен кулап 450дөй адам каза табат. Кызык, Россияда канча адам каза болду экен? Жазында балдар бат чоңоюшат, башка мезгилдерге салыштырмалуу. Арахис жаңгагы жардыргычтын бир курамы болуп эсептелет. Германия өлкөсүндө маймылдарга Хайль Гитлерди тосуп алууга болбойт. Россиялык жаран күн жердин айланасында айланат деп чыккан. 1911-жылы Леонард да Винчинин «Мона Лиза» деген картинкасын уурдап кетишкен. Ага шектүү катары Пабло Пикассо болгон. Башка өлкөлөргө караганда Кытайда айына 1 миллиондон ашык Библия жазылып чыгат. Жер жүзүндөгү адамдарга караганда бир чай кашык топуракта бактерия көп. Биздин планетада ушунчалык алмаз көп, аны жер жүзүндөгү ар бир адамга бир стакандан берсең болот. Бирок ал жер түбүндө жайгашкандыктан, алууга мүмкүн эмес. Эгер аны алууга мүмкүн болгондо, жер үстүнүн жарым метрдей алтын менен жаап коюуга болот. Бир күндө Твиттерде жазылган сөздөрдү кагазга жазганда, бир китеп чыгарса болот.